Bunu men şu kömür emetebиз да. Kömür. Bu bizге нан таап бербейби? Акча таап берет да. Ташкөмүр шаарынын өзүнө тиешелүү болгон көмүр кендери жок. Бирок шаар менен чектеш Аксыз жана Нокен районуна тиешелүү аймактарда бир нече көмүр казган жайлар бар. Алардын биринде көмүрдү казып алгандан кийин чыккан калдыктарды жүк ташыган унаалар четирээк аймакка төгүп берет. Аны тытмалап жүздөй адам машак кылат. Алар кээде көбөйүп, кээде азайып турат. Маселен, жашы 80ге таяп калган Жумабай Арзыбаев күн алыс келип үйүнө көмүр терип кетет. Оор болсо дагы тередиң айла жок. Мага бирөө апарып береби? Айланайын балам. Мен эмбекте жыргаганман, бир манчыркаганман келген жокtu ошо соокта. Жоктун эрдебинен Кудайга шүгүр ошо кишини алып кетейин деп келип отуруп алып кетип атам. Бир күндө 5-6 кап терем да балам. 5-6 кап терем, Кудайга шүгүр. Көмүр терип жаткандардын арасында ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабай иштеп жаткан Акылжан Жуматаева да бар. Ал көз азиздер жана дүлөйлөр коомунун Ташкөмүр жана Каракөл шаарынын төрайымы экен. 6 баланы багыш үчүн көмүр тергени мүмкүнчүлүгү чектелген иниси жана мектепте окуган кызы менен мында жүрөт. Майыптыгына карабай 10 жылдан бери көмүр машак кылып келерин айтат. Жолдошум 3-чү кырпайны бар дейт. Өзүм 1-чи кырпа. Анан эми өкмөттүн бир тыйынын карап отурган эмне толку? Ушу көмүргө чыгабыз, тиричилик кылабыз. Жолдошум мен жолдошум үкөм кызым болуп 4 чыкчу элек. Азыр жолдошум чыкпайт, ушу кызым үкөм 3 эле чыгабыз. Эми күнүгө иш болгонуна карайбыз. Эгер иш болсо жакшы эле иштеп кетебиз. Анан иш жок болсо ушу эми жок үйдө бекер отургунчакчы 500 ушундай таап кетебиз. Ушинтип тиричилик деп бала чака багабыз деп чыгабыз. Шамал болуп кетти була. Бул жайда ызгар шамал болуп, чаң асманга сапырылып турат. Агарабай үй бүлөсүн багам деп колдоруна атайын даярдап алган шаймандарын көтөрүп, ар жерде үймөктөлүп турган көмүрдүн калдыктарын казылап жаткан аял кишилер басылымдуу. Мындагылар терген көмүрүн ал жерде иштеткен ишкерге мүшөгүн 30 сомдон сатаарын айтышат. Ушинтип чукуп теребиз, ушинтип алып тиричилик кылабыз, бала чака багабыз дейт, же завод жок иштегенге. Заводдун бар жогун жеп бүтүштү. Көмүр келгенде чуркайбыз ушинтип көмүр келди деп. Кээде машина болбой калат, кээде калып калат көмүрлөрүбүз. Өзүбүз клиент таап келип өзүбүз сатабыз. Кээде машина болот, кээде болбойт, кээде калып кетет көмүрлөрүбүз. Шамалда да чыдап иштейбиз ушинтип. Айла жок деп эмне кылайлы анан? Ташкөмүр шаарында жумушсуздук күч экенин шаар мэри Нурлан Добулбеков четке какпайт. Анын белгилөөсүндө көмүр казган ишканалардын баары эле жанаша жайгашкан райондорго карайт. Алардан кала казынасына салык түшпөгөнү менен жергиликтүүлөр аз да болсо жумуш менен камсыз болуп келет. Бизде көмүр кенине биз таптакыр ээ эмеспиз. Ал себеп дегенде бизде биздин шаардын чет жакасындагы жерлерге карап калгандагы регистрациясы башка иштеп аткан ишкана ал жакта, мисалы Аксын территориясында, же болбосо Нокенин территориясында, ал эми бизден келип эле транспортко темир жолго жүктөлүп алып кеткенден башка бир аз гана жумуш орун менен камсыз болгондон башка эч кандай пайдасы жок. Ташкөмүр шаары ушул аймактагы көмүр бассейнин өздөштүрүүгө байланыштуу пайда болгон. 1930-жылдары көмүр кени ачылып, азыркы шаардын ордуна шахтерлордун кичинекей кыштакчасы курулган. Көмүр казып алууну тездетүү максатында темир жол салынып, кезинде жумушчулар менен жыктолгон. Учурда 48 миңдей эл жашаган бул шаарда мындагылардын көпчүлүгү мигрант болуп, чет өлкөлөрдө эмгектенип жүрөт. Эми азыраак бөлүгү көмүр кендер менен ГЭСте иштеп келишет. Кабылбек Күчкөнбай, Тынчбек Тоолдаев, Жалал Абад облусу.